Ассалам алейкум! Биз күтүлбөгөн жерден сонун таанышуу болуп калды. Бул видеону биз коллаборация менен, чогуу рилс менен киргизелик. Мен макулдугумду берип атам, себеп дегенде, өзүңүздөр көргөндөй, моундай сонун гүлдесте менен 500 000, 500 000 жаңы эле мынакей банктан чыгып келген экен. Чыныгы акчалар бул жерде 1 миллион. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, 1 миллион жапжашыл, дагы бир пачка 1 миллион бар. Шарт боюнча мен кайсыл жерде турганымды таап, жөн гана мага келет экенсиз. Анан мына ушул акчаны лично өзүм мен сизге берет экенмин, ошондойбу? Так, бирөө, бир канча адамга беребиз? 100 адамга 10 000 сомдон. Охо, 100 адам келеби азыр, 100? Элдер ошону тандашты да өздөрү. 10 000ден, балким, бирөөгө 20 000 дегенде, бирөөгө 5000, ушундай кылбайлыкпы, же баардыгына бирдей эле 10 000? Бирдей кылалы, биринин Болду, акысына анда все өтүп кетебиз. По честному пускай. Мынакей, миллион. Мына, достор, Анжелика айымдын өзүнүн колунан аласыздар. Эми ориентир Бир аздан кийин жок болот. Ориентир могул жер. Эң негизгиси, мен балдардан сурадым, таанып жүргөн эле жакшы балдар экен, инилерибиз экен. Жакшы, адал жол менен келген, алла ыраазычылыгы үчүн, бир ушундай элдин маанайын көтөргөнгө бир жакшы ниет менен алып келинген акча. Ошондуктан чыныгы жакшы маанай үчүн буйрусун. Поехали. Ориентир, туугандар, Э? ушул жерде турабыз. Билмем. Не повезло, я счастливчик, что такое позитивное, что делитесь позитивным. Если не трудно. Не трудно, да. Артынан туруп алсаңар, биринин артынан бири туруп алсаңар. Да. Я же соловой просто. Я левша. Мне какой-то посол. Айгылачы бизди. Куртка, куртка нужна. Жүгөрү жейсиң? Жүгөрү канчадан? 100 саламатсызбы? Экини бериңизчи. Балдар келген жокпу башка? Келе жатты дейм. Келип. Карындаш, бир күндө канча жүгөрү сатса болот? Сиз канчаны сатасыз, сыр болбосо? 30бу? Жакшы. Сиздин кандай кыялыңыз бар? Биздин колубуздан келчүдөй кыялыңыз болсо, айтып көрбөйсүзбү? Окууга тапшырыш керек. Окууга тапшыра элексиз, э? Ал окуунун контрагы канча турат экен? Мен быйыл ОРТга даярданайын деп, ишке киришпеген элем. Ошондон келдиңиз, э? Зарплата сентябрдан тапшырат, жакында ОРТга даярданам. Эмечи? Кайсыга тапшырайын деп атасыз? Мугалимдикке. Мугалимдики. Ал окууда контракт канча болот? Контрагын билбейм эми. Примерно канча болушу мүмкүн? Канча турат мугалимдер? Национальныйга тапшырат экен да, буюрса. Национальный. Канча? 40 50 болсо керек, э? 40 50 контрагы. Хорошо, анда сизге бир жылдын контрагын төлөп берели, бирок жалаң бешке окуйсуз, э? 10, 20, 30, 40, 50 000 могул контрагыңызга. Э? Дайындалыңыз, э? Бул жүгөрүнүн акчасы. Буга сдача берип коебуз. А? Рахмат. Койдуңуз, а? Эже, бош болсо отуруп туралычы бир аз. Отура бериңиз, эже, отура бериңиз. Ух, алыстан басып келатып буттар ооруп калды. Оор жумуштарда, жанагы суукта эсеси менен иштейсиңер да. Сиз эмне жумуш кыласыз, эже? Ой, мен эмен пенсионермин. Биякта кызыма баратам. Анан бири жанагы доктор Орунбек. Канча небереңиз бар, эже? 13, 15тей бар го. А канча балаңыз бар? Беш алты балам бар. Сиз жакшы эже экенсиз, эже. Аябай. Бизге жактыңыз. Иә. Бизге жактыңыз. Сизге кичине белегибиз бар. Берип койсок болобу? Эми кандай белек болгондо дагы? 1000 доллар, эже, сизге. Ой, жок, Алып бул салып коюңуз. жасалма го. Жасалма эмес, любой обменкага барсаңыз, алмаштырып берет. Эмнеге, кандайча берип атасыңар? Жөн эле сизге белек, эже. Эмес. Жакшы маанайыңыз. Э, эчтеке болбойсуңар. Жок, эчтеке жок. Жакшы эже экенсиз. Бир эмеден келатасыз, Россия тияк бияк жумушуңар жакшы өтүп атат го дейм же? Жок, биз бияктан эле, эже. Жана кандайча мындай, рахмат, чекет кетейин да. Эчтеке эмес. Макул, эже. Жашагыла, жакшы көргүлө. Эчтеке эмес. Жети бир тууганым бар, ошонун эки агам, беш иним бар. Кыздан жалгызмын. Анан жети эркек, жетинин бири кыдырды, менин батам тийсик. Рахмат, эже, чоң рахмат. Макул. Ке, байкеден сурап көрөбүз. Ассаламу алейкум, байке. Ассалам алейкум. Байке, Кыргызстанда канча район бар? Экөөбүз талашып таппай атабыз да. 40пы? Айттым го мен сага, тупка туура айттыңыз, байке. 40 да. Могу сизге белек, байке. Кой. Жок, алыңыз, кармаңыз. Кармаңыз. От души. Уят кылды. Чоң рахмат. Уяты жок. Жок, сиз туура айтпадыңызбы? Ооба, туп туура. Эме, медиктер бирөөгө ант берет го, ошол ким эле? Гиппократ, э? Молодец, рахмат. Салам. Подарка на Новый год. Возьмите. Албайсызбы? За то, что правильно ответили. Туугандар, силер биякта окуйсуңарбы? Синусит деген эле айтып койгулачы. Синусит – это воспаление пазух. Туура айттың, красавчик. Куттуктайбыз. Сага кичине белегибиз бар эле. Возьми. Болсун. ОРВИ деген эмне болуп чечмеленет? ОРВИ деген. Острая респираторная вирусная инфекция. Молодец. Могу сизге белек. Возьмите. Албайсызбы? Туура жооп бергениңиз үчүн сизге кичине подарка жаңы жылга. Алыңыз. Аме, албайсыз. Келиңиз, бир оюн ойнойбуз. Инстаграмда бир аккаунт айтам, подпискаңыз бар болсо, 100 доллар берем. Кайсы, эмне, ким деп? Поискке кирсеңиз, Көп эле эмеге подписка кылчу элем. Поискке жазабыз азыр. Көп эле эмеге кылчу элем. Подпискаңыз бар турбайбы, байке? Экенби? Молодец, красавчик, Серьезно байке. элеби? Ооба, анке, 100 доллар сизге. Серьезно? Серьезно. От души рахмат. Макул, байке, жакшы иштетип коесуз, э? Могу жанагы машина ойнотуп аткан сенби? Бирөө ойнотуп, кечээ эле эмеси чыгып аткан да, муну көрүп аткам да, окей. Бүгүн жолугуп калбадык, макул, байке. Ушундай да болобу, э? Макул, байке. Саламатсызбы, эже? Бир чай алайынчы мондай. Ой, кечиресиз. Конфет алдым. Канча болду? Канча болду? 25. Эже, бир күндө канча сомдук соода кыласыз бул жерде? Негизичи, эми примерно. Бактаганда билбейм. Нан чайына чам. Анда сиздин настроенияңызды көтөрүп, кичине акча берип кетели, эже. Пенсия 3000 сом. Кармап турчу. 1000 доллар, эже, сизге эме кылып коебуз. Короче, керегиңизге иштетип коебуз, э. Өмүрүңө узун болсун, тапканга Кудай. Ооба. Эч качан оорубагыла, ичиңизге. Айтканыңыз келсин. Аллахымдын көңүлү сизге түз. Рахмат. Рахмат, балам, чоң. Жок, ошо сим карта алыш керек болот. Карындаш, сим карта канча сом? Канча? Иә. Сүйлөшүп алабыз, шашпай. Мына, могу сага. Мына, соодаң жакшы болсун, э. Калчы билимдүү. Чыңгыз Айтматов. Алып. Чыңгыз Айтматов эмес, аны Аңкул жазган да. Чыңгыз дейм. Жок, могу жигиттерден сурайбыз. Салам алейкум, жигиттер. Жазган дейм. Короче, Чыңгыз Айтматов. «Кут алчу билим» деген китепти ким жазган, айтып койгулачы. Молодец, могу кыз айтты, э. Карма, могу сага приз 15 000. Карма, карма, карма. Кармаңыз. Албайсызбы? Ай, молодец. Көрдүңбү, сен алып кул дейсиң, сен Чыңгыз дейсиң да. Канат эбе турган погода болуп атат. Ассаламу алейкум, туугандар. Биз азыр ВОС 2, 18-көчөдө турабыз, экинчи он алтылык. Ушул тегеректе жашаган эжелерге, апаларга бир аз оюн, туугандар. Жаш балдарга эмес, балдарыңыздарды жибербеңиздер. Эркектерге дагы эмес, эркектер дайыма сиздер биринчи болуп жетишип каласыздар. Бул оюнда биз көп балалуу эжелерге, апаларга, карындаштарга оюн кылып берели. Биринчи келген 10 адамга 5000 сомдон белек болот. Ушул жерде турабыз, адрести тапсаң, сеники. Биринчи келдиңиз, эже. Акалыңды мен карабай эле отуруптум. Рахмат, Аллах ыраазы Болуптур. болсун. Кишилерге ийгилик. Успели. Куттуктайбыз, бул сиздики. Мына эжелер келатат. Байке. Ай, макул. Саламатсызбы, эже? Тапсаң, сеникигеби? Ооба. Катышка барбы? 18пи? Мынакей, кармаңыз. 1-көчөдө турат. Жок, 18 өчүп калыптыр да. Тартпай эле өзүңүз. Тартпагыла дейм, умуй. Келиңиз, эжеке. Мынакей, жетишип калдыңыз, үчүнчү болдуңуз, куттуктайбыз. Саламатсызбы? Бул сиздики. Успели. Төрт, беш. Келбейсизби? Сиздики бул. Куттуктайбыз. Бул сиздики, эжеке. Рахмат. Куттуктайбыз. Ох. Эже жок, катуу келди. Эркектерге жокпу? Жок, эркектерге жок, байке. Жабайынбы? Жетиштиңиз, эжеке, куттуктайбыз. Аха. Салам алейкум. Акыркы болчу, эже, жетишип калдыңыз да. Жетишпей калдыңыз окшойт, эже. Кармаңыз, сизге. Саламатсыздарбы? Келиңиз, байке. Саламатсызбы? Келиңиз. Келиңиз. Келиңиз, эже. Жөн эле өзүңүздүн керегиңизге жаратып болсо. Ошо, саламатсызбы? Ооба, саламатсызбы? Жөн эле керегиңизге иштетип болсо. Ооба, келиңиз. Керегиңизге иштетип болсо. Эч нерсе эмес. Саламатсыздарбы? Келиңиз, эже. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Келиңиз. Салам. Келиңиз, иштеп коесуздар, э? Саламатсызбы? Ыраазы болсун. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Керегиңизге иштетип коесуз. Керегиңизге иштетип коесуз, жөн эле. Бир адамсыздар, э? Ооба. Здорово. Просто так. Эч нерсе эмес, иштетип коесуздар, э? Рахмат. Мен күйөөмүнө бар да, билесизби? Иә. Күйөөмү билесизби? Рахмат, чоң. Алла ыраазы болсун. Эч нерсе эмес. Сол. Ооба, мыңыз баке, чай ичип коюңуз. Чай ичип коесуздар, э? Жөн эле келиңиз, чай ичип коюңуз, байке. Сдача кереги жок, келиңиз.